Ассалому алейкум. Жалал Абад шаары, Манас көчөсү. Мына, Манас көчөсүндө бизде мойкалар көп жайгашкан да. Ушулар мынакей тротуарларды өлтүрүп, тротуарларды андан да жаман ээлеп, айла жок, адамдар жол менен жүргөнгө мажбур. Баары ээленген. Полик келгеч, килем элгеч, полный блок, адам өтө турган жери жок. Ошол Жалал Абад мэриясына кайрылабыз, бир маселени чечип берсеңер депчи. Мынакей, сонун тротуарлар болуп калды. Жалал Абад шаарында бир 3-4 жыл мурун мындай нерселер жок эле, азыр көбөйүп, мынакей, велосипедте да жүргөнгө сонун шарттар түзүлдү. Алла ыраазы болсун. Бакыт молдо жана окшогондор сайрай берип, бизге арча эмес, мынандай көлөкө бере турган дарактар деле, ал дарактар да эгилип калды. Мынакей, сонун 1-2 жылда кармап, көлөкө бере турган болуп калды. Эми суранып, ушу мойкалардын бир маселесин чечип берсеңер. Биз ишкерлердин иштегенине каршы эмес, бул жакшы нерсе, жумуш орду түзүлөт жана башка. Бирок ишкерлер башка бирөөлөрдүн акыларын чектебеш керек. Кайталайбыз кайра эле, жаш балдар өтөт, студенттер жүрөт, тротуар тосулбош керек.